Мен шаардын түштүк бөлүгүндө чоңойдум. Мен апам кара, атам ак түстүү. Мен негизинен апам менен кара түстөгүлөрдүн арасында чоңойдум. Каралардын мектебине окудум. Азыр деле афро-америкалыктар алардын өсүп өнүгүүсүнө шарт түзбөгөн системада куугунтук алынууда. Расалык жалган көз караш, расалык адилетсиздик өндүү маселелерди кантип чечебиз? Бардык адамдарга руханий жактан да, материалдык жактан да өсүп өнүгүүгө шарт түзгөн системаны кантип түзөбүз? Биздин аймакта өкмөттө, мектептерде жана коомдук жайларда иштеген жогорку кастадагы адамдар дайыма башкарып келишет. Ошондуктан байлардын капчыгы калындай берет. Ал эми колу жукалар жакырчылыктын сазынан чыга алышпайт. Касталардын ортосундагы мындай армачылык качан жоголот? Менин үй бүлөм Чилидеги салттуу үй бүлөлөрдүн бири. Дин жана диний жаамат үй бүлөбүздүн ажырагыс бир бөлүгүнө айланган. Өмүр бою сактап келген салт санааларыбыздын туурабы же жокпу, бул тууралуу ойлонбошубуз керек эле. Мен болсо сенин башкача ой жүрүккөнүң, дүйнөгө өзгөчө көз карашың болгону кадыр эсе көрүнүш деп айтчу адамга жолуккум келчү. Бала кезимде кийин өспүрүм куракта мен жашаган коом өтө ташбоор, ынтымаксыз эле. Бул ташбоордук согуш аркылуу билинчү. Тааныштарыңды өлтүрүп кетишкени сейрек көрүнүш эмес эле. Бардык жерде эле ушундай көрүнүш. Башка жакта кандай жашоо өтүп жатканын элестете албайсың. Бул өлкөдө кан жашап жатабыз деп өзүмө суроо бере баштадым. Эмне үчүн биздин коом согушат? Биз бири-бирибизге бөтөн эмеспиз го? Же бири-бирибизден ушунчалык кайрмаланабызбы? Мен өскөн коомдун сонун салттары бар. Алар мага абдан жагат. Бирок bunga qaramasdan bizda кыздарды эркек балдардан төмөн койгон мамиле ушул күнгө чейин бар. Nisbatan bo'lgan munosabatdan ko'ra pastroq hisoblanadi. Bu munosabat Мындай мамиле кыздардын билим алуусуна, келечекте өсүп өнүгүүсүнө бут тосот. Olishlari, rivojlanishlari uchun to'siq bo'lib qoladi. Эмне үчүн кыздарга тең мүмкүнчүлүк берилбейт? Mumkin emas. Axir biz Аял затты Кудай жараткан эмеспи? emasmi? Ата-энем ажырашканда мен 8 же 9 жашта элем. Мындай куракта келечегиңди көп жакшы баамдай албайсың да. Жашоонун булагы болгон биримдик кыйрап калат экен. Коркунуч, жинденүү, таарыныч, алсыздык сезимдерин кубанычка, үмүткө
үй бүлөңдөгү ынтымакка кантип байландырса болор экен? Өзүмдү жоготуп, максатсыз жашап калгам. Умтулган кыялым жок эле. Мен ким болгонумду баамдай албай калгам. Өлкөсүн, очогун, үй бүлөсүн таштап кетип жаткан адам үчүн бул өтө оор. Мен Ирактан бир топ руханий жана материалдык себептерге байланыштуу кетүүгө мажбур болдум. Мен пикирим сеникине караганда жакшы. Мен диним сеникинен артык. Мен ырасам өзгөчө деген пайдасыз талаш тартыштар менен алип болуп калганбыз. Адам жан дүйнөсүн байтыш үчүн жаралганбы? Же талашып тартышып, жалпы максатка умтулбастан жон гана талкалап, жок кылыш үчүн бул дүйнөгө келгенби? Кыздарыбыздын арты менен бул маалда биз уктабай калдык. Алар эшикти такылдатып үйгө киргизгиле дешет. Ошондуктан биз ойгонобуз. Таң атып жаңы күнгө жүзүбүздү бурабыз. Мен өтө динчил адамдардын үй бүлөсүндө өскөндүктөн менин диним туура деп ойлочумун. Бирок жетилген сайын менде тынчсыздануу пайда болду. Кудай башка диндерди жактырбайбы? Эгер кимдир бирөө дүйнөнүн башка бөлүгүндө төрөлүп, башка динге ишенсе, ага кол шилтеп салыш керекпи? Кудай ушундай экенине ишенүү мен үчүн мүмкүн эмес болду. Түрдүү диндердин бар болгонунун түшүндүрмөсү болуш керек да, туурабы? Биз дарыгерлер бейтаптын оорусунун аныкташ үчүн клиникалык усулдарды колдонуп, айыгып кетсин деп дары беребиз. Азирети Бахаула жараткан Кудай касиеттүү дарыгердей дейт. Ал адамзаттын тамырын кармап тыншап турат. Маал-маалы менен Кудай бизге ыйык өкүлүн жөнөтүп, анан алар ошол доордун көйгөйлөрүн чече алган аяндарды түшүрөт. Мен бул жерге таңга маалып келгенди жакшы көрөм. Бул тынч, сонун жер. Бул Азирети Баптын күмбөзү. Ал мындан 200 жыл мурда туулган. Азыр бул кубанычка, жарыкка толгон жер. Бирок ал туулган мезгилде дүйнө түнөрүп, көп адамдар азаптуу өмүр сүрүп жатышкан. Шираз, Персия. Жаш Азирети Бап өзгөчө бала. Бул ансыз да жөндөмдүү окуучуга жаңы эч нерсени үйрөтө албаганына көзү жетип, таң калган мугалим аны үйүнө жиберет. Башка балдар ойноп жаткан маалда Азирети Бап дуа кылып, жалгыз отуруп алып медитация жасачу. Бойго жеткенден кийин ал соодагер болот. Айланасындагы адамдар анын такыбалыгына, момундугуна, адилеттүүлүгүнө суктанышат. Ал элдин арасында жүргөндүктөн анын таасири алдында Персиядагы адамдардын жашоосу жакшы жагын өзгөрө баштайт. 19-кылымдын орто ченинде дүйнөдө кыяматты күтүү сезими күчөйт. Иранда Хусейн аттуу жаш молдо жашачу. Ал муну жөн гана сезбестен буга чейин издеп келген, эңсеген адам келгенин, аны издеп табуу ыйык милдети болгонун түшүнөт. 1844 жаз кечи. Хусейн молдо изденген жаш аалым Кудайдын эңсеген ыйык өкүлүн күткөн.
бир топ апта дуба кылып, орозо кармагандан кийин Хусейн Молдону роза гүлдөр аңкыган. Булбулу сайраган Шираз тарапка кандайдыр бир сыйкырдуу күч тарта баштайт. Күн батаарда чарчап чалыккан Хусейн шаардын дарбазасына келгенде жүзүнөн нур төгүлгөн жигит аны тосуп алат, жакын досундай саламдашат. Мындай меймандостукка таасирленген Хусейн Молдо бейтаныш адамдын үйүнө чакыруусун ошол замат кабыл алат. Ошол тагдыр чечүүчү түнү алардын баарлашуусу Хусейн Молдонун жана бүткүл адамзаттын тарыхый нугун өзгөртөт. Алардын баарлашуусу таң атканга чейин уланат. Хусейн Молдо ар бир суроосуна алган жообу үйдүн ээси, шексиз Кудайдын ыйык өкүлү Азирети Баб болгонуна ынанат. Дүйнө жүзү мүңкүрөп уйкуга батып турган кезде эңсеген ыйык күндүн таң нуру чачырады. Дагы бир кызыктуу окуя болду. Азирети Баб Ширазга кайтып келген учурда планетанын башка жагында Самюэль Морзе Вашингтондон Балтиморго биринчи Морзе кодун жөнөтөт. 1844 жылдын май айы. Адамзаттын тарыхында биринчи жолу бир шаардан экинчи шаарга заматта жете турган кабар жөнөтүлдү. Ал эмне кабарлады? Мына Кудайдын керемети деген кабар эле. Адамзат бир эле маалда байланыштын эки каражатына ээ болду. Азирети Бабтын жарлыгы адамзатты руханий жактан биригүүгө жол ачты. Ал эми ошол кабардан кийин телекоммуникацияда чөрөсүндөгү жетишкендик, илим менен техниканын эбегейсиз өнүгүүсү адамзатты бириктирди. Мен бул илим жөнүндө биринчи жолу бул жерде Венада уктум. Башында кызыккан эмесмин. Жада калса буга ишенбеген үчүн какшык менен кабыл алдым. Жаңы дин болушу мүмкүн эмес эле. Анан мен бул теманы терең изилдеп чыгайын деп чечтим. Башкаларды укпай, жүрөгүмдө гана тыңшайын дедим. Бирок ар бир кадамды коркуу сезими коштоп турду. Биз ушунчалык бактылуубузбу деп ишенбей улам өзүмдөн сурап коем. Чын эле жолум ачыкпы? Кудай адамдарды жалгыз калтырбай, жаңы элчисин жөнөттүбү? Азирети Баб өз ыйык парзы жөнүндө Хусейн Молдого жар салгандан кийин дагы бир нече адам өз алдынча аны таанышты. Азирети Баб алардын провинциянын туш тарабына өз окуусун жайылтканы жөнөттү. Мен деген адамдар кабыл алды, бирок бул көрүнүш бийликти тынчсыздандыра баштады. Азирети Бабтын окуусунда айтылган ыйык чындыктан баш тарткандар да болду. Бирок окууга чын дилинен берилгендер андан да көп болду. Вахиб тууралуу окуган тарых сиздин эсиңиздеби? Шах Азирети Бабтын кыймылы Ширазда кимдир бирөө адамдарды окутуп жаткан жөнүндө укканда, ал Ирандагы мыйзамдарды, илимди, динди эң жакшы билген алымдардын бири катары таанылган Вахидти ошол жака тез жөнөтүүнү чечет. Ал адамды шах өзү баш болуп, Ирандык коом сыйлап, урматтап, ага тазим этчү. Азирети Бабтын баскан турганын билүү тапшырмасын алган, текебер жана көп ийгиликтерге жеткен Вахид Азирети Бабтын даанышмандыгынын алдында так ыралсыз болгонуна көзү жетет. Үчүнчү баарлашуудан кийин Вахид көр дүйнөдөгү оокатын таштап, калган өмүрүн Азирети Бабка кызмат кылууга арнагысы келет.
Башка миңдеген адамдарда эле Вахид да Азирети Бабты таанып, ага чин дилинен берилип, иш үчүн өмүрүн арнайт. Азирети Баб жашаган мезгилде дин кызматкерлери салттардын жана догмалардын жардамы менен элди башкарып жаткан. Адамдар эмне үчүн муну жасап жатканын билбей, эл дин кызматкерлери жаса дегенди жасай беришкен. Ар бир нерсе өнүгүп өсө берет. Мындай эволюция динди да кыйгап өткөн эмес. Мезгили боюнча кийинки келген Кудайдын ыйык өкүлдөрүн таанып кабыл алуу жана дүйнөгө эркиндик берип, аны жаратканга жакындатат. Азирети Баб жөнүндө билим менен бирге мен Тахиранын тарыхын угуп, бул мага катуу таасирин тийгизди. Va bu menga juda ham ta'sir qildi. Кыздарга окуганды жана жазганды үйрөтпөгөн маалда Тахира сабаттуу болчу. Тахира Азирети Бабтын окуусун таанып кабыл алган биринчи аял болду. Ал Азирети Бабтын окуусу башкалардыкынан айырмаланып, жаңы доор башталганынан кабар берерин баамдады. Ушундан улам Тахира жалаң эркектер отурган чогулушка хиджабын чечип, жүзүн ачып кирип барат. Paranjisiz, ro'molsiz holatda kirib keladi. Анын бул жоругу чогулушта отурган эркектерди катуу нааразы кылат. Бирок мындай кадамы менен Тахира эски көз караштардан, ырым-жырымдардан арылып, жаңы күнгө бакыт алыш керектигин көрсөткүсү келди. Kelganligini ko'rsata bera oldi. Look up, look up, look up. Look up, look up, a dawning day draws its first breath. The world grows light, our souls begin to glow. Азирети Бабтын миңдеген жолдоочулары камакка алынып, өлтүрүлгөн. Hibsga olinib qatl etilgan. Shu jumladan Тахираны да камакка алышып, мыкаачылык менен өлтүрүшөт. qatl etilgan. Va u Өлүм алдында ал мындай деген: aytib o'tgan. Siz Мени кааласаңар өлтүрө бергиле. lekin Бирок аялдардын боштондукка чыгуусун эч качан токтото албайсыңар. to'xtata olmaysizlar. Let warring waves be banished from the world. Let justice everywhere its carpets thrown. May friendship ancient, hatreds reconcile. May love grow from the seed of love we sow. Love we sow. Азирети Бабтын аброю күндөн күнгө өсө бергендиктен, бийлик ал алып келген ишенимди токтотуш үчүн Азирети Бабты өлтүрүш керек экенин түшүндү. Ошентип 1850-жылы аны өлүм жазасына тартуу тууралуу буйрук чыккан. Баб Тебриздеги аянтка чогулган элге Кудайдын ыйык өкүлүн салуу тапшырмасын аткарууга милдеттүү болгон полкко кайрылып сөз сүйлөдү. Бул өтө оор болду. Себеби Бабтын жанында Баб үчүн жанын берүүгө даяр болгон жаш жолдоочусу Анис турган эле. Баб калын элге кайрылып Анисти мисал келтирет. Эгерде силер мага ишенгениңерде, о адашкан муун, баарыңар ушул жигиттин жолун жолдойт элеңер. Бул жигит силердин көбүңөрдөн жогору турат. Мени тааный турган күн да келет. Бирок
ошол күнү мен силердин араңарда болбойм. Азирети Бабтын азаптуу өлүмүнө байланыштуу жүрөктүн толкундануусунун бир себеби бул курмандык жөнүндөгү ой. Анын жападан жалгыз ниети бул Кудайдын адамзатка ыйык кабарын жеткирүү. Бул өсүмдүк кичинекей уруктан пайда болгон. Анан ал өнүп өсүп отуруп жаңы өсүмдүккө айланды. Бул урук сыңары эгер Азирети Баб өз өмүрүн курмандыкка чалбаса, биз Азирети Бахаула тууралуу билбей калмакпыз. Азирети Баб дарбаза дегенди туюндурат. Ал жаңы цивилизацияга алып келе турган жаңы ачылышка жол көрсөтүү үчүн келди. Бийлик Азирети Бабтын жарыгын өчүрүп салдык деп ойлошкон. Бирок чындыгында аны өлтүргөн учурдан баштап жаңы күч бошонуп чыкты. Ал өткөн нерселер менен чечкиндүү түрдө кол үзүп, Кудай жибере турган элчиге, Азирети Бахаулага жол ачып берди. Багдад, 1863 жылдын апрель айы. Азирети Бабтын көрүнүктүү тарапташтарынын бири болгон Азирети Бахаула буга чейинки куугунтук кордуктардан аман калып, ал Азирети Баб жар салган Кудайдын улуу насатчысы болгонун жарыя кылат. Андан кийинки 30 жыл бою Азирети Бахауланын калеминен укмуштуу ачылыш тынымсыз жазылып, ар кандай адамдардын өзүнүн асыл сапаттарын көрсөтүп, жаңыча калыпта жашоого шыктандырып турду. Адамзатка ушул окууну алып келген үчүн Азирети Бахаула куугундукталып, абакта отуруп, сүргүндүн азабын тартты. Бирок Азирети Баб жандырып кеткен отту Азирети Бахаула өчпөс отко айландыра алды. Азирети Бахаула адамзатка кеңеш берет. О, жердеги согушуп жаткан элдер жана уруулар, жүзүңөрдү биримдикке бургула, анын жарыгы силерге тийсин. Башка диний өкүмдөргө салыштырмалуу бул жерде биз удаа биринин артынан бири келген Кудайдын кош ыйык өкүлдөрүн көрүп турабыз. Азирети Бабтын максаты адамзаттын Азирети Бахауланын жаркыраган аяндарынын ачылышын кабыл алууга даярдоо. Бизде касталардын ортосунда жээккөрүү бар болчу. Бирок Азирети Бахауланын принциптерин кабыл алгандан баштап, биз башкача ой жүгүртө баштадык. Анан адамдар түрдүү айын кептерди чыгарды. Алар далиттердин кол тигиз кастанын үйүнө барып тамактанышат. Ал темир устанын үйүндө түнөттүр деп ар кандай айыптарды коюп, зар сөздөрүн аяшкан жок.
Бизди кемсинтишти, бирок биз чыдадык. Эгерде бул кемсинтүүгө чыдабасак, алдыга жылыш болбой тургандай ишенгенбиз. Менин үй-бүлөмдүн Азирети Бап менен байланышы бар. Азирети Баптын таякеси менин чоң аталарым болуп кетет. Бирок дүйнө жүзүндөгү миллиондогон адамдар Азирети Бап менен руханий байланышта турат. Ар бирибиз, бүткүл адамзат Азирети Бап жана Азирети Бахаулла менен руханий байланыштабыз. Алар бардык адамдар бир үй-бүлөгө айлансын деп келишкен. Адам катары алдыбызга чыккан баардык көйгөйлөр ооруга окшош. Ал эми Азирети Бахаулланын аяндары бул дары. Ал жашоо берет. Ошон үчүн аны карманып, иш жүзүнө ашырыш керек. Жетилген бактарак мөмөлөйт. Аларды башкалар колдонот. Адам башкаларга кызмат көрсөтсө, аны жетилди дейбиз. Мына ошондой эле адамзат да жетилип, толуп турган курагына жетти. Мына ушундай мааниде биз жалпы адамзатына кызмат кылууга аракеттенип жатабыз. Ал эми мен иштешип жаткан топ азык-түлүк өндүрүү тууралуу билимин тереңдетип жатат. Мунун натыйжасында жамаат пайда таба алат. Силерге жамааттык айыл чарба боюнча Нгунгу борборунун ачылышынан салам айтам. Бул борбор 10 жыл бою жамаат деңгээлинде билим берүүчү программаларды өткөрүүгө үйрөнүп келди. Okay, so from the weeds that we've picked, what are the names of these species? Can you even tell us the farmers donate their local seed? Дыйкандар өздөрүнүн уругун беришет. Биз аларды сеп, жергиликтүү жамаат менен бирге сорттук уруктан өтө көз каранды болбоо жолдорун издеп жатабыз. Силер азыр көрүп жаткан адамдар айыл чарбасын өнүктүрүүдө. Биз теорияга жана практикага ишенебиз. Бул мен качандыр бир кезде окуган Кудайдын күнү. Бизден карапайым адамдардан күч аракеттер талап кылынат. Кудай бизге дүйнөнү сурап тилеген бейишке айлантууну жалгады. Биз көпкө чейин бул жерге келгенден коркчубуз. Себеби кошуналарды таанычу эмеспиз, эч ким ишке аралашчу эмес. Бирок биз бир нече улан кыздарды таап, алар ичмелдиктин негизги түрлөрүн ачышты. Айлана тегеребиздеги адамдар аралашып, чочун адамдар менен катташа баштады. Бара-бара коопсуздук сезими пайда болуп, ар бир кошунабыз менен тил табыша алдык. 5 жыл мурда мындай болгон эмес эле. Кошуналар кызматка аралашып, балдарды ар кайсы иш-чараларга катыштырып, өзүнүн гана эмес, жалпы жамаатында балдары үчүн кам көрө башташты.
Жамаатта мындай иш-чараларды өткөрүү өзүнчө эле бир укмуш көрүнүш. Себеби балдар канчалык өзгөрүп жатканын көрүп турабыз. Мындай нерсе балдар арасында байкалган соң бүтүндөй жамаатка да жайылып, андан ары кулачын жая берет экен. Биз мына ушуга умтулуп жатпайт белек, туурабы? Азирети Бахаулланын ыйык кабарындагы биримдик жеке руханий аруулануу жөнүндө айткандарын дүйнөнүн булуң бурчуна жеткирүү жана кызмат кылууну жашообуздун бир бөлүгүнө айландыруу максатын көздөйт. Мен жашоомду кызматсыз элестете албайм. Ансыз жашоом толук болбой калат. Храм ачылгандан кийин адамдар ага аяр мамиле жасай башташты. Жаныбызды Азирети Бахаулланын ачылыш аяндарына жакындатуунун мүмкүнчүлүктөрү чексиз. Биздин Азирети Бахаулланын аяндарын калкка жеткирүүгө жумшаган күч аракетибизге карабастан, Азирети Бахаулла Сантьягодогулар бир жан менен байланыш түзүүдө. Биз буга эч жолтоо боло албайбыз. Азирети Бахаулла менен Азирети Бабтын аяндарындагы сыйынуу концепциясы кызмат кылуу менен бириктирилген. Азирети Баб айтат: мурдагыдай кош көңүл сыйынуу жетиштүү болгон күндөр өттү. Эми болсо таза ниет менен ыйык иштер коштогондон башка эч нерсе кабыл болбойт дейт. Жаратканга сыйынчы үйдүн артына турган элес. Бул түркүн адамдар ата тегине кайсы социалдык топко киргенине карабастан сыйынганы келишет. Бири ошондой эле алар бул үйдөн чыгып адамзатка кызмат кылуу жаатында иштерди аткарышат. Мындан бир нече ай мурда Бахай ишеними тууралуу эч нерсе билчү эмесмин. Мен Кудайга табынуу үйүнө биринчи жолу барганда катуу таасирлендим. Ошондуктан көбүрөөк маалымат алгым келип, бир топ адамдар менен тааныштым. Мен Кудайга сыйынуу жолугушууларына катышып, жамаат менен тааныштым. Алар мага кошуна адамдар менен кандай иш алып барганын айтып беришти. Бул көрүнүш мага жамаат деңгээлинде дүйнөдөгү биримдик алып келүү жана абалды жакшыртуучу мүмкүнчүлүктөрүн чыныгы ыкмасы болуп сезилди. Мен буга кошулууну кааладым. Мен изденүүдө элем. Динди түшүнөйүн деп Кудайга сыйынуу үйүнө бардым. Ал жерде болуп жаткан программаны уктум. Мен өз-өзүнчө адам катары жана жамаат катары ким болгонубузду уктум. Биз өз-өзүнчө рас эмеспиз. Биз бир үй билебиз. Көрсө бул кадамдар көйгөйдүн руханий жол менен чечиле турган жол экен. Көптөгөн адамдар ушул үйгө келип, босогосун аттаганда эле бул жердеги рухту сезишет. Алар ошол рухту кийин кошуналары жамаат менен кайрадан жаратууну каалашат. Бахаи жана алардын достору өз конуштарында түрдүү адамдардын башын бириктирүү менен муну бир канча убакыттан бери жасаганды үйрөнүп келатышат. Алар бардык адамдар өз үйлөрүндө Кудайга сыйынып, тилек жамааттын көйгөйлөрүнө жөнүндө сөз козгоп, жамаатка кызмат көрсөтүү үчүн керектүү жөндөмдөрүн өркүндөтүшөт. Азирети Бахаулланын ыйык кабары бул караңгылыктан чыгып кетүү үчүн илим берүүчү аспапты сунуш кылат. Биздин өлкөдө сүмөлөк кайнатуу салты бар. Адатымыз бар. Биз аны жаз мезгилинин алгачкы күндөрүндө жасайбыз. Tümenek در جشن ما کفته زنیم دیگران در خواب ما دسته زنیم
Аны даярдоо оңой эмес. Ошондуктан көп кишинин эмгегин талап кылат. Билимдүү болуп, коомду жакшыртуу үчүн биз дал ушинтип талбай эмгектенишибиз зарыл. 50-ге жакын жаштар руханий билим берүү боюнча сабактарга катышат. Бул программа кыз балдарга билим канчалык маанилүү болгонун көрсөтүүдө чоң ролду ойнойт. Биз бышырган ширин сүмөлөктү башкалар менен кандай бөлүшсөк, биlimimiz жана программабыз менен да ошентип бөлүшөбүз. Rivojlanishga harakat qilamiz. Учурда 200-ге жакын адам айылыбызды жакшыртууга салым кошууда. Бу таалим айылдын биримдиги жана анын өспөнүгүүсү үчүн эң жакшы аспап. Maqsadga yetish uchun juda ham katta yordam beradi. Аялдар менен эркектер коомдун өнүгүүсү үчүн бирдей жоопкерчиликти алышат. Биздин жетишкендиктер биздин айылга гана эмес, бардык элдерге, жалпы дүйнөгө да таандык. Balki butun bir dunyodagi hamma xalqlarga tegishli deb o'ylayman. Hazreti Bahala менен Hazreti Bab'tын окусу Түндүк Ирландия үчүн зор мааниге ээ. Бул жердеги коом башынан тартып диний көз караштары боюнча экиге бөлүнүп калган. Биз эки жамааты тең аралап өттүк. Алар чынында өзүнө караштуу жерлерине түркүн белгилер менен бөлүнүп алып мындай дешет. Бул биз. Силер сөзсүз ушуларды карманышыңар керек. Белфасттын ушундай абалында жамааттык борбордун орду маанилүү. Себеби ал баарына тең киешеси бар. Байланыштырып турчу жипти чалдырып турат. Биз ыраазычылык тууралуу айтканыбыз эсиңиздеби? Кантип ыраазы болуш керек жана эмне үчүн ыраазыбыз? Ооба, муну унуткан жоксуңар. Бул кошуналыкта көп улуттуу эл жашайт. Бул жерде түрдүү адамдар чогуу жашап иштей алат дегендин жарк эткен элесин көргөн жаштар да көп. Бул жерди кооздогонго аракеттенебиз. Себеби адамдар келип, бул имарат аркылуу биримдиктин жарыгы ушунчалык кудуреттүү, ал бүткүл жер жүзүн нурдантып жарык чачууга жөндөмдүү деген сөздөрдүн духун сезе билиши керек. Элдерди жамааттык борборго чакырганда биз адамзаттын биримдигине таяндык. Бул шыктандыруучу принцип. Биз жаштар менен иштегенге аракет кылабыз. Себеби алар Түндүк Ирландияны бириктирүүчү келечекке карай болгон багытты элестете алышты. Бахаланын окуусунун негизги принципи адамзаттын биримдиги. Эң башкысы сиз адамзатка таандыксыз. Бул улуттук же уруулук жагынан алып караганда да жогору туруш керек. Акыркы 3 жылдан бери биз кызмат кылуу үчүн чогулуп келатабыз. Биздин айылдагы жамааттык лидерлер, социалдык кызматчылар, бизнес ээлери, жергиликтүү жамааттык банк, бахай сабактарына катышкан балдардын ата-энелери бул кызмат кылуу долбоорун ишке ашырууга жардамга келишет.
Мен 21 жылдан бери бул айылдын башчысы болуп кызмат кылып келатаман. Бахайлер өз программасына киришкенде мени кеңешели деп чакырышты. Жамаатта өткөрүлгөн бахайлердин иш аракеттери айыл башчысынын ишин жеңилдетет. Себеби айылыбыз коопсуз болуп калды. Анан мага сунуштар түшөт. Бахайнын руханий таалим берүүчү программалары биздин жамааттын өнүгүүсүнө жардам берүүдө. Балдар таалим тарбия алган сабактарга катышканы өтө маанилүү. Алар чынчыл болгонду, акыйкаттын изин басканды, чыдамкай болгонду үйрөнүшөт. Касталык бөлүнүүгө жол берилбеши керек. Түрдүү топтор бөлүнбөшү керек. Дүйнөдө адамзаттын биримдиги болушу абзел. Бул нерселер учурда болуп жатат. Бул чоң жетишкендик. Азирети Бахаулланын окуусунун жана принциптеринин эпкини менен адамдардын күнүмдүк турмушундагы өзгөрүүлөрдү көрүп жатабыз. Муну алар жүрүм-турумунда, жумушунда, жашоосунда болуп жаткан өзгөрүүлөрдөн көрүп жатканын айтышууда. Азирети Бахаулланын окуусу алардын иштеринде жүзөгө ашып жатат. Okay, go on, ready? You got a flat tire, I got a spare. So we're going to color it straight. We can all paint one and then look at them and be like, okay, this is what we're working towards, just so we have something that we've actually done, and then it's easy to learn or think about how we're here. Биз бул жерде үй бүлөбүзгө нгату жасайбыз. Тонгада нгату жасоо бул жамааттык иш. Биз кооз нгатуну көргөндө таң калаарлык жамкайлыкты жана сүйүүнү кошо көрөбүз. Ошондой эле өздөрүнөн да улуу бир нерсе үчүн чогуу эмгектенип жаткан адамдарды көрүп турабыз. Биз ынтымактуу үй бүлөдө болуп бир нерсени чогуу жасаганга аракеттенебиз. Мен кече күнү башкалар менен чогуу иштеп жатып, көзүмө жаш алдым. Себеби бул биздин үй бүлөбүздүн биримдикти чыңдай турганын билемин. Биз буларды Азирети Баптын 200 жылдык өзгөчө мааракесинде жасагыбыз келди. Азирети Баптын таасирдүү сөздөрү бар. Анда мындай деп айтылат: эгерде кимдир бирөө бир нерсенин үстүнөн бийликке ээ болсо, анда ошол нерсени бейишине жетпей калбасын деп, аны туу чокусуна жеткириш абзел. Эгерде биз үй бүлөбүздүн маданиятын башкара алсак, анда кантип аны толук жетилген чегине көтөрөбүз? Эгерде биз жамаатыбыз тууралуу элес бар болсо, ал азыркыдан да сонун ынтымактуу боло алат. Ушул бакытта иштеш үчүн жоопкерчилик биздин мойнубузга жүктөлгөн. Бул Азирети Бап менен Азирети Бахаулланын окууларына топ келген, алдын ала көрүүнүн же өз ордуңду туура сезе билүүнүн эң сонун ыкмасы. Алар чогуу окушат. Аларда үй бүлөдө жасалган иштер жалпы жамаатка кантип пайда алып келет деген түшүнүк бар. Бул эки өңүттү өз-өзүнчө бөлүп кароого болбойт. Муну Азирети Бахаулла биз үчүн жасаган.
Бул жерде Венада жакын достордун командасы бар. Биздин тегибиз ар түрдүү. Арабызда перстер, австриялыктар, арабтар бар. Кудай жалгап, жамааттарыбызды түзүп курууда жоопкерчиликти алганбыз. Макам менен Хамуди күрттөр. Калгандары арабтар. Биз башка жерде жолукмак эмеспиз да, туурабы? Мен жашоомду өзгөртүүгө жардам берген эң негизги учур бул кызматта болуу. Тил кафеси өспүрүмдөр группасынын идеясы. 11-15 жаштагы өспүрүмдөр мектепке барып жүрүп, тез эле жергиликтүү тилди үйрөнүп алышты. Ошондуктан алар улууларга кызмат көрсөтө алат жана тил үйрөнүүдө кыйналгандарга жардамдашат. Бул жаштагылардын таланттары көп болот. Алар турмуштагы өз ордун жакшы сезе билишет. Ошондой эле алар жамааттыгы курууга ынтызар болушат. Биз бул жерде чыныгы сулуулукка болгон тартылууну көрүп турабыз. Себеби ар кайсы диндеги түрдүү адамдар чогулуп, бири-бирине тирек жамаат болууда. Ушунун арты менен бул элдин Бахаулланын илимине болгон умтулуусун көрүп турабыз. Сүйүү бул талашсыз чындык. Сүйүү бул биз коомдо ар бир жан менен бөлүшүп турган нерсе. Сүйүү бул жашоо турмуштун маңызы, анын себеби. Жердеги элдер, чынында Кудайдын нурданган жарыгы силердин араңарда. Ушул шексиз китеби менен баарыңарды тынчтык жолуна түз жеткирүү үчүн Кудай акысы менен ал силерди түнөргөн караңгылыктан созулган чындыктын жолуна түшүрүү үчүн жарыгын чачты.